Эмне үчүн тер деген жакшы жардам берди? Себеби деген вирус жашады сизде 7 күн. Анан кийин сиз уктуңуз дагы, и тердейинчи деп туруп тердегениңизде, ошол кан тамырдын ичинде жүрөбү, без тамырдын ичинде жүрөбү? Ошо вирус кан тамырдын ичинде жүрдү, а шлактар без тамырдын ичинде жүрдү. Ушул нерсени биз суюктук менен кууп чыктык. Мына маңызы ушуда. Биз тер менен ансыз дагы ушуга чейин сиз жеген химикаттын баардыгы денеде тыгылып турат эле. Азыр дагы вирус жана вирустун калдыктары буга дагы чогулуп алганда, коюланып, коюу болгон без тамыр, коюу болгон кан тамыр жыла албай калды. Анан биз суу ичкиле, суу ичкиле, суу ичкиле дегенде, сууну ичтик, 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 тердедик. Ошо тер менен биз шлакты кууп чыктык. Мүмкүн, ошо менен кошо вирус бизди таштап чыгып кетти, себеби ошол мезгилде эч ким эч нерсе жебей калды. Мына тердин эң соң кызматы: шлак, без тамырдын ичиндеги, кан тамырдын ичиндеги шлакты кууп чыгып берген үчүн сиз жакшы болуп калдыңыз. Бул бир эле методу. Демек, буга кошуп курсакты массаж жасаш керек, моюнга массаж жасаш керек, тамакты жөндөш керек, чөптү ичиш керек, өттүн чыгуусун камсыз кылышыңыз керек. Мына ушул нерселерди жасайсыз, 6 айдан 2 жылга чейин жасайсыз. Мага бирөө звонить этип: «Эже, канча күндө чыгат?» Айланайын, кагылайын, 10 күндө чыкса, чыгып кетпейт белек баардыгыбыз? Бир ай жүрөт мындай состояние. Жөтөлүп атасызбы? Коркпоңуз, жөтөлүп, жөтөлүп ал кетет. Только сиз ошону аракет кылыңыз, организмди көтөрүңүз. Организмди көтөрөбүз, бир айга чейин көтөрүңүз. Азыр заң десе, эсиме түшүп кетти. Адамдын ичи катпаш керек. Ич катуу бул сиздин өпкөңүздө вирустун көбөйүшүнө алып келет. Мага ушундай пациенттер келген, бир ай болсо бир ай барбай коем деп. Бул өтө нерсе, жаман нерсе, өтө жаман нерсе. Заң бул чыгыш керек. Кантип сиз заңды организмде кармап жүрөсүз? Болбойт, заңды чыгарыш керек. Күнүгө үч маал тамак жедиңизби, үч маал заңдаш керек. Бул эң сонун нерсе. Биз медицинада союз мезгилинде бир маал заңдасаң болот деп койгон жок. Менин ыкмам менен үч маал тамак жедиңизби, үч маал заңдай бериңиз. Бул эң сонун нерсе. Эми заңдады десе, мындай аябай сиз ажатканага чуркап барып таштаган эмес, ал комок болуп чыгыш керек. Мына сиз эртең менен тамак жедиңиз, обедте тамак жегенден кийин нормада обедтеги тамак бул эртең мененки заңды түртүш керек. Обедте бир заңдашыңыз мүмкүн. Кечинде тамак жедиңиз, кечинде заңдадыңыз. Демек, сиз обедтеги заңды чыгардыңыз, көрдүңүзбү? Нормада, а эртең менен заңдаганыңыз түнү менен калып калган калдыктар. Нормада адам эки жолу, үч жолу. Заңдын жыты жагымсыз болбош керек. Менин бир профессорум бар, эми мен андан онлайн сабак алам. Ошол айтат да: «Мен үч жолу заңдайм, – дейт, – үч жолку заңымдын тең жыты жок, – дейт. Үчөө тең комок боюнча чыгат дагы, ал сууда калкыш керек. Эгер ал отуруп калган болсо, анда зыяндуу заттар көп экен. Ал заң сууда отуруктап албаса, сууда калкып калган болсо, бул нормадагы, бул организмдеги кирген шлактар чыкты деген сөз да. Эми сийдик боюнча, сийдик адам тоже эки жолу, үч жолу зара кылыш керек. Зара кылганда ачышпаш керек, зара жолдор ачышпаш керек, заранын жыты болбош керек. Заранын жыты абдан мындай кичине эле сары болуш керек. Мына ушул норма зара. Биздин профессор айтат да: «Бай мамлекеттер, – дейт, – жок, бай эмес, эли үчүн, элине кам көргөн мамлекетте, кечирип койгула мени, ошо ажаткана сасыбаш керек, – деди, – и сийдик сасыбаш керек, – деди, – денеден сасык жыт чыкпаш керек, – деди. Бул эмне деген сөз? Өтө жакшы нерсе да булчу. Демек, сиздин жеген тамагыңыз химикат эмеспи? Значит, сиздин заңыңыз сасыбайт. Сиздин ичкен сууңуз кола эмес, таза суубу? Демек, сиздин сийдигиңиз таза чыгыш керек. Сиздин жеген тамактарыңыз сийдик. Жеген тамактарыңыз, сууларыңыз тазабы? Денеден сасык чыкпаш керек. Эмне үчүн колтук сасыйт, эмне үчүн бут сасыйт? Сиздин лимфа бездериңиз шлакка толуп калган, ошон үчүн колтугуңуз сасыйт. Сиз миллион долларлык дезодорант сеппейсизби? Бир тыйын.